Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллах. Ата энеси бала чакасына дайыма жакшы батасын берип туруш керек дейт. Жакшы батасын берет. Ачууланган учурда да жакшы батасын берет дейт. Азирети пайгамбардын хадиси: «Ла тад'у ала анфусикум». Өзүңөрдүн зыяныңарга дуа кылбагыла. Я Рабби, мага өлүм бер. Тигинде мындай дуалар бар, анда болбойт. «Ла тад'у ала анфусикум. Ва ла тад'у ала ауладикум». Балаңардын зыянына дуа кылбагыла. Кээ бирлер бар, өлүгүңдү көрөйүн деген сөздөр бар го, бул ошол дуалардан болот да. Өлүгүңдү көрөйүн мисалы. Ооба. «Ва тад'у ала амваликум». Мал мүлкүңөрдүн зыянына дагы эмне кылбагыла, дуа кылбагыла, бата кылбагыла дейт. Себеби ла тувафику мин Аллахи саатан юсалу фиха ата. Качан сен ошол батаны кылып аткан учурда Алла Тааланын дуасы, дуаларды кабыл болгон бир убакытка туш келип калган болсо дейт, ошол сенин дуаң өтүп кетет дагы, Алла Таала ошол сен тилеген нерсеңди берет дейт. Ооба. Ата эне. Бирок атаныкы, атанын жаман дуасы аябай оор. А эненики баягы сезимге берилгендиги үчүн жүрөктөн айтпайт эне ошол учурда. Түшүнүктүүбү? Ачууланып эле бир нерсе деп коет да. Алардыкы бир аз жеңилирээк болот. Бирок ата, өзгөчө ата сактаныш керек. Балаңа жаман дуадан, ачууланган учурда жаман дуа кылуудан сактанабыз иншаллаху рахман.